Салам, достор! Мен жакында ушул жерге көчүп келдим. Менин аркамда Босфор. Бүгүн ушундай ой келди, сиздерге Босфор жөнүндө маалымат берсемби деп. Босфор деген эмне, каерде жайгашкан жана Босфордун кооздугун, сулуулугун видео кылып, сыртка чыгып тартып, анан сиздерге көрсөтсөмбү деген оюм бар. Анда, достор, шарттар боюнча тамашалайм. Лайк басканды унутпаңыз, жазылыңыз каналыма. Бул видео менен да башкалар менен бөлүшсөңүз, абдан жакшы болот, себеби башына маалымат алып, анан Стамбулга келгенде ушул жерди көрсө, көргүсү келсе, сүрөттөргө түшсө жана сууга түшсө, кандай гана кубанычтуу, сонун нерсе болот, туурабы? Ошондуктан сизден ушундай колдоолорду күтөмүн: лайк, жазылуу жана комментарий. Анда сыртка чыгып, мен Босфорду тартып, сиздерге сонун видеолорду даяр. Анда эмесе, достор, Босфор жөнүндө бир аз силерге айтып берейин. Босфор Европа менен Кичи Азиянын ортосунан өткөн Кара деңиз менен Мрамор деңизин бириктирип турган кысык болуп саналат. Ал дүйнөдө эң эле ички континент аралык кысык болуп эсептелинет. Негизи кысыктын эки тарабынан тең Туркиянын Стамбул шаары орун алган. Бир жагын Азия тарабы деп коебуз, бир жагын Европа тарабы деп коюшат. 1453-жылы Осмон империя көп убакыт бою курчоого алган соң, Константинополду багындырып алган. Курчоо убагында осмондуктар кысыктын эки тарабын тең Анадолу Сихари же Румели Сихари деп аталган чептерди курушкан. Муну менен алар салык башка эле даярдык көрүшкөн эмес, алар Босфор менен ал аркылуу өткөн сууларды көзөмөлдөөнү көздөшкөн. Демек, бүгүнкү күндө Стамбул деп аталган шаар илгери 1453-жылга чейин Константинополь деп аталган. 15-кылымдан 18-кылымга чейин Осмон империясы гүлдөп турган. Ошол убакыт аралыгында Осмон империясы аймагын кеңейтүү үчүн жана биздики деп эсептешкен Кара деңизди көзөмөлдөш үчүн Босфордун эң ылайыктуу жерден орун алганын колдонуп келишкен. Биздин күндөрдө, 21-кылымда Түркияда кысыктар нефть өндүрүү өнөр жайы үчүн абдан маанилүү роль ойноп келет. Орусиянын нефти Батыш Европага жана АКШга биринчи кезекте Босфор кысыгы аркылуу жеткирилет. Мен дагы байкадым, бир күндө эле Босфор аркылуу абдан чоң жүк ташуучу кемелер өтөт экен. Кээ бир сүрөттөрүн ушул видеодон көрүп атасыңар, мен тартып алгам. Босфор кысыгы байыртадан эле саякатчыларды, изилдөөчүлөрдү кызыктырып келген. Ал Азия менен Европаны бириктирип тургандыктан, Туркиянын Стамбул шаарын чыгыш маданиятынын дагы, батыш маданиятынын дагы өркүндөп өсүп келет. Босфор байыркы Стамбул шаарында да, байыркы Туркия мамлекетинин да символу болуп эсептелинет. Ал Стамбул шаарынын мактанычы, сыймыгы десек дагы болот. Анын көгүлтүр суулары, көпүрөлөрү, туннелдери саякатчыларды да, жергиликтүү тургундарды да көңүлгө өзүнө тартып турат. Анын жээктеринен үч залкар империянын: Рим, Византия жана Осмон империяларынын калтырган тарыхый издерин көрүүгө болот. Кудуреттүү цивилизациялар, алардын маданияты, салт санаалары, адеп нормалары ушул Босфор кысыгынын жээктеринен тамыр алган. Андан тышкары дагы жээктеринде абдан түрлүү, көп кафе, ресторандар дагы бар. Туристтерди Босфордун жээгинде сүрөткө түшүп, видео тартып, ресторандарда тамак жеп жүргөнүн көрсө болот. Жергиликтүү тургундар болсо велосипед жээгинде тебип же болбосо спорт менен алек болуп жүргөндөрүн да байкасаңар болот. Ал чоң салгылаштарга улам бир өкүмдардын алмашканына, сүйүү окуяларына күбө болуп келген десек да болот Босфорду. Ал азыркыга чейин дагы да ачылыш керек болгон толгон-токой сырлары өзүнө камтып келет десем, жаңылышпаймын. Ушундай маалымат сиздерге даярдадым. Үмүттөнөм жана ишенем, абдан жакты деп. Анда эмки көрүшкөнчө дагы сак саламатта калгыла. Köprüler yıkılıyor aklımla kalbim arasında. Bir yanım konuşmuyor, bir yanım çığlık çığlığa. Ve neden bu şehirde her yerde senin izin var, silmeye yetmiyor. Onca yağan yağmurlar. Seni çok özledim, seni çok özledim, seni çok özledim. Ruhum biraz Boğaziçi, iki yakam hiç birleşmedi. Kalbimde bir İstanbul var, İstanbul'da sensin. Bir yanım siyah, bir yanım beyaz, denizlerle çevrili. Ama ne mümkün anlamak İstanbul'u sensiz, İstanbul'u sensiz. Köprüler yıkılıyor aklımla kalbim arasında. Bir yanım konuşmuyor, bir yanım çığlık çığlığa. Ve neden bu şehirde her yerde senin izin var, silmeye yetmiyor. Onca yağan yağmurlar. Seni çok özledim, seni çok özledim, seni çok özledim. Ruhum biraz Boğaziçi, iki yakam hiç birleşmedi. Kalbimde bir İstanbul var, İstanbul'da sensin. Bir yanım siyah, bir yanım beyaz, denizlerle çevrili. Ama ne mümkün anlamak İstanbul'u sensiz. Ruhum biraz Boğaziçi, iki yakam hiç birleşmedi. Kalbimde bir İstanbul var, İstanbul'da sensin. Bir yanım siyah, bir yanım beyaz, denizlerle çevrili. Ama ne mümkün anlamak İstanbul'u sensiz, İstanbul'u sensiz, İstanbul'u sensiz. Seni çok özledim, seni çok özledim. Seni çok özledim, seni çok özledim. Ne mümkün nefes almak İstanbul'da sensiz.